Bugün bizde Aytmatov rayonunda aybay çoğun samal bolup atat desem jaŋılışpayım. Sebebi 41 milyon somduk sметалык баасынан турган маданий спорт комплексинин капсула салуу аземинде турабыз. Бул проекттин өзгөчөлүгү Карабура айылы ынтымакта 15 жыл аралыгында социалдык пакеттин эсебинен чогултуп жүргөн 15 миллион сомун ушул проектке өздүк салым катары кошуп отурганда болуп турат да. Бул деген нерсе элибиздин ынтымагы, жашы да карысы да биргеликте баарысы бир багытта иш алып барып аткан натыйжасы деп билемин. Бул проектке областтык өнүктүрүү фонддон 3 миллион акча каражаты, ошондой эле райондук өнүктүрүү фонддон миллион сом акча каражатын берип, бүгүнкү күндө 19 миллион сомдун тегерегинде жумуш башталды. Маданият жана спорт ден соолук жана достуктун символу. Биз кыргыз эли маданиятыбыз менен үрп адат, каада салт жана оюн зоогубуз менен барктуу жана даңктуубуз. Биз келечекке кадам таштадык. Ушул айыл үлгүлүү айыл болуу менен заманбап маданий спорт комплексибиз курулса, ичинде көп нерселер камтылган. Күнүгө ичинде маданий иш-чаралар, эл өкүлдөрү менен жолугушуу жана күнүгө графиктер менен футбол жана волейбол оюндары, экинчи этажында денени чыңоо фитнес клубу бар, ден соолукту чыңоо жана капталдарында кабинеттер, бөлмөлөр камтылган, ал бөлмөлөр китепкана айылдык жана биздин почтабыз болот жана айылдык ишмерлердин ишкана бөлмөсү болот. Жана андан тышкары ичинде чоң 300'ten aşuğun oturguç orunduklar kantılgan, sahna kantılgan, eki kayör töşöp el aralık dengeldegi sportuk oyundar dötküzöğüz, kürös türlörünün, jana ring salsak pankreton ötöt. Bul degele bir günü tün iştey turgan, eldin azırkı zamamga dal gelgen, el jaman joldon, içimdik çekilikten alıs, kat, alıs bolup, den soluktu çıngap, uşul jerden kelecekte bizdin kıraan, ыймандуу, илимдүү, билимдүү, желегүстү желбиреткен уул кыздарыбыз чыгышына тилектешпиз. Vertex компаниясы акыркы 10 жылдын ичинде ар дайым Карабура районунун жана Чаткал районунун айылдарына жардам көрсөтүп, өзүнүн социалдык жумуштарын аткарып келет. Чоң Карабура айылында турабыз. Вот. Бул айылда ошол биз берген жардамды үнөмдүү колдонуп, мына өзүңөр көрүп тургандай спорттук комплекс курганы жатышыптыр. Биз чоң кубанычтабыз. Ар дайым ушундай ынтымак улана берсин. Ушул чоң Карабура айылынын мен бир үлгүлүү айылдардын бири деп белгилеп кетким келип атат. Элибиздин ынтымагы бар экен, мына Кудай кааласа мына ушул моментке жетип отурабыз, жакшынакай кылып тургузуп жатабыз. Эми Кудай буйруса эмдеги жылга, Кудай буйруса бүтүрөбүз деген ой бар. Бул мени тургуз үчүн бирдалай абдан күч мемелер кетти, депутаттардын жана айылдык кеңештердин баардыгын абдан жардамы күч болду. Ошон менен мына азыр Кудай буйруса баардык күндөгө жетип отурабыз. Эми Кудай ден соолук берсе эмдеги жылы ушунун ачылышына катышып берем. Спорт комплекстин курулушуна улам салымызды кошуп келе жатабыз. Ушул бетон мечалка менен ушунун бетонун куюп келе жатабыз. Ушул жерден, ушул спорт комплекстен мыкты-мыкты кыргыздын жигиттери чыксын. Сиздерге
Vertex Gold компаниясынын генералдык директору урматтуу Баягүл Калтыкова. Сизге ырашчылык карт берилет ушул биздин айылдын атынан. Рахмат. 10 жылдан бери 10 жылдан ашып сизге жардам берип келе жатам. Мына ушул бир рахмат айта албай эле жүрдүк элем. Рахмат. Биринчи жолу.